Кутмандуу кечиңиздер менен акыркы кабарлар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, Кыргызстанда болуп жаткан коомдук жана саясий жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Бишкекте Жээнбековдун чачтан тартылган портрети көргөзмөгө коюлду. Чачтын кыркындысынан сүрөт тарткан Умар Мажитов Бишкектеги соода борборлордун биринде сүрөт көргөзмө өткөрүүдө. Ага мамлекет башчы Сооронбай Жээнбековдун да портрети алып чыкты. Өзгөчө таланттын ээси көргөзмөгө ар кандай багытта тартылган 24 сүрөтүн койгон. Президентибиздин сүрөтүн тартууга бир суткага чукул убакыт кетти. Убакыт аз болгондуктан күнү түнү иштеп жаттым. Портреттин узуну 80, туурасы 60 сантиметрди түзөт, деди жаш сүрөтчү. Мындан сырткары ал чачтын кыркындысынан Чыңгыз Айтматов, Исхак Разаков жана Сүймөнкул Чокморов сыяктуу Кыргызстандын жана дүйнөнүн көрүнүктүү инсандардын элесин түшүргөн. Умар Мажитов бала чагында сүрөтчү болууну кыялданган. Бирок ал жашоо шартына жана ата-энесинин каршылыгынан улам жактырган кесибин аркалай алган эмес. Анан ал чач тарач кесибин тандайт да курска жазылып окуудан өтөт. Бул кесип менен иштеп жатканына быйыл 6 жылдын жүзү болду. Канткен менен дээриндеги талант Умарды тынч койгон эмес. Акыры ал өнөрү менен кесибин айкалыштыруу жолун таап, кардарларынан калган чачтын кыркындысынан портрет тарта баштаган. Бүгүн 30 ноябрда Лейлек районунун Исфана шаарында солярка ташып бара жаткан чоң унаа оодарылып кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Лейлек райондук бөлүмүнүн башчысы Темирбай Айтбаевдин айтымында, Исфана шаарынын арка айлана кетчү жолдо унаанын токтоткучу иштебей калгандыктан айдоочу башкарууну жоготкон. Унаада 35 тонна солярка болгон, анын 3тен 1 бөлүгү төгүлүп калды. Азыр бир жүктөгүч жана өрт өчүрүүчү бир унаа келип жардам көрсөтүп жатат. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Өзбекстандын бажы кызматкерлери ич кийимине чоң суммада акча катып бара жаткан эркек кишини кармашты. Тактап айтканда, ал ылдыйкы ич кийимине 34 000 доллар акчаны батырган. Өзбекстандын мамлекеттик бажы комитетинин билдирүүсү боюнча, Фергана постунан Кыргызстандын аймагына өтүүнү каалаган кишинин жүрүм-турумуна байланыштуу шек жаралган. Анда алгач 32 көрсөтмө алышканда акча тууралуу айтылган эмес. Качан гана текшерүү учурунда ич кийимден чоң суммадагы акча чыккан. Ал эми үстүңкү тышкы кийиминин чөнтөгүнөн 4 000 доллар, капчыгынан 514 лирасы табылды. Учурда бул фактыга байланыштуу тактоо териштирүү иштери жүрүп жатат. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Бишкекте эс үчүн жоготкон абалда жаткан адамдын капчыгынан 400 000 сом табылып, аны тез жардам кызматынын дарыгерлер тобу эсептеп жатканы тартылган видео интернетке тарады. Бишкектеги медициналык тез жардам станциясынын кайра жандандыруу бөлүмүнүн башчысы Егор Борисов бул боюнча түшүндүрмө берди. Анын айтымында 2-3 күн мурун борбордогу көчөлөрдүн биринде белгисиз адам эс үчүн жоготкон абалда жатканы боюнча чалуу болуп, ал жерге дарыгерлер тобу барган. Видеодогу окуу кайсы жерде болгонун жана ал жердеги адамдар тууралуу маалымат бере албаймын. Бирок дарыгерлер эс үчүн жоготкон абалда жаткан адамдын жанынан ири көлөмдөгү акчаны табышканы чын. Кийин маселе жаралбашы үчүн милиция жана жакындарынын алдында акчаны санап чыгышкан. Негизинен дарыгерлер ооруп жаткан адамды көчөдөн алып кетсе, анын жанындагы буюмдарын сөзсүз текшерип чыгып, акт толтурушат, деди Борисов. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын прапорщиги өзүн өзү атып каза болду. Мындай маалыматты бүгүн 30 ноябрда аталган мекемеден тастыкташты. Маалыматка ылайык, окуя бүгүн түшкө маал Беловодск айылында жайгашкан номер 16 түзөтүү колониясында курал сактоочу жайында орун алган. Анда 1997 жылы туулган прапорщик өзүнүн табелдик куралынан ок чыгарып каза болгон. Маркумдун жанынан кат табылган. Учурда бул окуя боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. Тиешелүү мекемелер териштирүү иштерин жүргүзүүдө, деп билдиришти. Борбор калаадагы Чүйгөн көчөсү менен Жаш гвардия бульварынын кесилишинде орнотулган жасалганы талкалаган адамдын жакындары келтирилген чыгымды төлөп беришти. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматынан маалымдашты. Маалым болгондой, Линдл жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан коюлган жасалганы кайра калыбына келтирүү үчүн 60 000 сом талап кылынган. Бул сумманы жасалганы талкалаган жарандын туугандары төлөп беришкен. Жакынкы күндөрү «Мен Бишкекти сүйөм» жасалгасы калыбына келтирилери айтылды. Аталган жасалга 15 ноябрга караган түнү саат 2:00 чамасында сынган белгилүү болгон. Аны атайын талкалангандыгы аныкталып, Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн аймактык тескөөчүсү 27 жаштагы жаран кармалган.
Республикалык СПИД борборунун жетекчиси Үмүт Канчокморова коркунучту ооруну жуктуруп алгандардын саны жыл сайын көбөйүп жаткандыгын маалымдады. Кыргызстанда СПИДке чалдыккан адам алгачкы жолу 1996 жылы аныкталган. 22 жыл аралыгында аталгандардан жабыркагандардын саны тынымсыз өсүүдө. Бул тууралуу Үмүт Канчокморова Спутник Кыргызстан радиосунун таңкы эфиринде маек куруп жатып билдирди. Анын айтымында 2018 жылдын 9 айында бул ооруга чалдыккан адамдардын саны 605 адамды түздү. Өлкөдө 8600 адам СПИД илдетине чалдыгып, расмий каттоодо турат. 1996 жылдан 2003 жылга чейин республика боюнча 405 киши гана ооруга кабылган. Ошол биринчи катталган 1996 жылдан тартып, азыркы күнгө чейин бул дарттан 1873 адам көз жумду. Мурдагы жылдары өлкөдө виштик кан аркылуу жуктургандар көп болсо, эми жыныстык жол менен жуктуруп алгандар көбөйдү. 2007 жыл илдетке чалдыккандардын жалпы санынын 27% жыныстык катнаштан жуктургандар болсо, 10 жыл аралыгында ал 60% түздү, деди Чокморова. Ошондой эле ал СПИД илдети менен жабыркагандардын басымдуу бөлүгү 20-дан 39 жашка чейинкилер экендигин кошумчалады. Спутник Кейжи сайты.